Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, замандаштар, амансыздарбы? 2008 жылы чыгарылган Портер сатууга коюлду. Айландырып, сиздерге абалдарын көргөзөйүн. Акча суудай, шашылыш түрдө керек дейт. Аркасы зимний экен, алдыңкы дөңгөлөгү все сезонный дейт. Ходовойлору баары жакшы, мотор, коробка жакшы. Документацияларын айта кетсем, документациялары баардыгы тагасынын атында экен. Страховкалары түгөнүп тур, кааласаңыздар, өткүзүп аласыздар, кааласаңыздар, ушул бойдон минсеңиздер дагы боло берет экен, туугандар. Мына ушундай абалда. Айландырып, мен силерге бир көргөзөйүн. Көрүңүздөр, туугандар, көрүңүздөр, мына ушундай Портер. Баасын айтайын, 350 миң сурап атыптыр. Алмаштыруу жолдору бар экен. Матиз болсо жакшы болот дейт. Акча керек экен буларга. Мына ушундай. Километражы көрсөтпөйт экен, иштебей калды дейт. Алган ушундай эле, ошол бойдон минип жүрөм дейт. Магнитофон, магнитофон, печкалары. Иштейби? Иштейт. Подстаканниган бар. Күнүнө ошол 6000, 5000ден тапса болот экен. Яндексте иштеп атыптыр өзү негизи бул тууганыбыз. Алдылар дагы, алганымда ошондой эле, ошол бойдон миндим, эми сатыш керек болуп атат дейт. Мына ушундай абалда, туугандар, шашылып байланышып калыңыздар, жетишип калыңыздар. Аркаларын бир ачып көргөзүп койсок болобу? Шытырга, туугандар, шытырга. Кааласаңыздар, ошол матистери барлар, жакшы вариант сиздерге. А так дейт, коюп берүү, наркы берки жолдору жок дейт. Ключтөрү баардыгы бар экен, запаскасы бар экен. Бар. Набор ключу бар экен, айтайын. Набор ключ полный кошуп беребиз дейт. Баягындай өрт өчүрө турган немелеринен баштап полный бар. ГАИ токтотсо, бар жогу бар. Басы немеси жок. Жакшы. Инструмент жагынан. Ушундай, туугандар, шашылып байланышыңыздар. Портер алат элем дегендерге жөнөтүп коюңуздар. Мына могу рама эмне деп коет эле? Будка. Мотордогу номерлери бар, жоктогу номерлери окуйт экен. Таза, штрафы жок, запрети жок. Чамданыңыздар, алыңыздар, ишти кылыңыздар, туугандар. Рахмат баарыңыздарга.